Ассалам алейкум, достор! Силерге бүгүн шашылыш кабарды айтып кетейин деп чечтим. Мына, шайлоо, шайлоо деп атып, согуш чыгып кеткен турат. Себеби буга чейинки мына кандидаттардын баардыгы эле мына агитацияны жакшы эле өткөрүп атышкан да. Анан бүгүн, 28-сентябрь күнү, Оштун Он-Адыр шаарында өзбектер менен жолугуу учурунда Кыргызстандын мындай стабилдүүлүгүн буза турган өтө коркунучтуу сөздөрдү айтып кетти Өмүрбек Бабанов. Ал өзбектерге: «Тизелеп жашагыча, тик туруп өлгүлө, эч кимден коркпогула, чогулгула, бири бириңерди мындай көбөйгүлө. Эгерде кимде ким бир милиция силерди кармай турган болсо, мен өзүм жооп берем, ошол милицияны иштен алам, эч кимден коркпогула, топтолгула, көтөрүлгүлө», — деген аябай мындай коркунучтуу сөздөрдү айтты. Урматтуу өзбек калкым, чөгөлөп туруп жашаганча, тике туруп өлгөн жакшы, тике туруп өлгөн жакшы. Баардыгыңар бирге болсоңор, бирөөдү уруп атса, баардыгыңар чыксаңар, эч ким силерге каршы тура албайт. Элди бул сел дейт, эл турганда сел болуп агызып кетет. Баардык өзбек калкына чагыла, бир туугандарыңарга чагыла. Ким, кайсы бир милиция бир өзбек калкына тийишсе, ал кызматынан кетет. Мен сөз берем, сөз берем. «Мен сөз берем силерге», — деп сөздөрүн берип, кыскасы, аябай эле мындай Кыргызстандын стабилдүүлүгүнө мындай терс таасирин тийгизе турган сөздөрдү, коркунуч сөздөрдү айтып кетти да бүгүн. Мындан немеси, коркунучтуусу, мына, өзбектердин арасынан сепаратисттик көз караштагы адамдар да чыгып сөз сүйлөштү да. Кыргызстанда кыргыз элим, кыргыз эле дей берет, анан эмнеге кыргыздардан башка эч ким жашабайбы деп ошентип айткан сөздөрү болду. Мына, 2010-жылда Кадыржан Батыровдун сөздөрүн кайталап атышты да булар. Кайсы депутатмын, президентми, ким каерде сүйлөсө, «Жашасын кыргыз элим, кыргыз элиме, кыргыз элиме» деп сүйлөйт. А мына Бабановду мен уже 5 жылдан бери карап жүрөм, «Кыргызстан элим жашасын» деп сүйлөйт. А биздин сүйүктүү Кыргызстаныбызда кыргыздан башка эл жокпу? Эмнеге баардыгы кыргыз элим, Бабанов «Кыргызстан эли» деп сүйлөйт? Ушундай адамга мен татикасын жалап коем, майлы. «Кыргызстан эли» деп сүйлөйт өзбектер. Ушундай сөздөр менен, өзүңүздөр билесиздер, мына, 2010-жылы өзбектерди чогултуп атып согуш чыккан. Эми азыр кутту ошондой эле согуш болуп кетиши мүмкүн да, достор. Андан көрө келгиле, баардык тууган досторуңарга ушул видеону, мындай немени жөнөткүлө, ушул кабарды жеткиргиле. Өзбек досторго дагы айткыла, бизге тынчтык керек. Ушинтип атып Бабанов өзбек кыргыз урушун чыгарып ийиши вообще сөз эмес. Бул жердечи миңдеген адамдар өлөт. Кадыржанга окшоп бул Өмүрбек Бабанов мындай элди чабыштырып коет да. Бул кетишин, анан Кадыржанга окшоп качып кетет да бул. Анан эми зорго тынч жашап, кыргыз өзбек дос болуп, эми мындай неме болуп келатканда, кайрадан эле ушу көтөрүлүшкө чыгарып жатат да бизди. Этият болгула, достор. Мындай чагымчылдар президент, не только президент, бул вообще мындай немеден, мамлекеттен кууп салыш керек мындай адамдычы. Сепаратисти көрүнүп турат да мунчу. Мынау Он-Адыры күйүп турса, өзбекче ырлап туруп, өзбектер эркин бийлеп турса, ошондо базып келгенде атам байкуш жаңы сындаган атам карып туруп, бетимен өп, «Менин президентим кандай десеңиз, бул мен үчүн эң өтө жогору сөз. Мен ошол үчүн баратам. Бактияр аке, мындай турсаңыз, Өмүрбек Токтогуловдун жанында турсаңыз, мына карайлар экөө окшойдубу? А? Окшойт, окшойт, окшойт. Ошол, достор, эми баарына жөнөткүлө ушул укканыңарды, баары уксун, билсин. Убакыт азында согуш чыгып кетиши, мындай айтып атпаймынбы, ушул согуш чыгып кетишине сөз жок. Мындай убакыт өтө тар, баарына жеткиргиле, достор. Урматтуу өзбек калкым, чөгөлөп туруп жашаганча, тике туруп өлгөн жакшы, тике туруп өлгөн жакшы. Баардык өзбек калкына чагыла, бир туугандарыңарга чагыла. Ким, кайсы бир милиция бир өзбек калкына тийишсе, ал кызматынан кетет. Мен сөз берем, сөз берем. Эмнеге баардыгы кыргыз элим, Бабанов «Кыргызстан эли» деп сүйлөйт? Ушундай адамга мен. Картинкасын жалап коем мейли. Кыргызстан эли деп сүйлөп. Өзбектер. Жанында турсаңыз, мына карайлар, экөө окшойдуму, а? Окшойт, окшойт, окшойт.